Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hurmatly cemaat. Allah Taala barыңızдардан ниетиңиздерди, тилегиңиздерди кабыл кылган болсун. Daim aytып жүрөбүз. Biz jumalarda kimde kim Allah Taala'nın üylerinden bolgan bir үйгө basıp kelçi olsa, bir kadamına soğup жатса, ikinci kadamına pendeçilik kılıp getirgen kemçiliklerin keçirgen bolat dep. Buyursa Allah Taala her bir özdün 10 kadamımızga soğup жатsa, sol kadamımız menen pendeçilik kılıp getirgen kemçiliklerimizni Kuday Taalam özü keçirgen bolsun inşallah. Bizde oşal iki cumandan beri çıkıp aytadi da bizden bayağı duduq bir tuğanız operasiya olup kaldı. Bir dua kılıp koyuңuzдар. Amан-есен saqayıp ketsin. Buyursa keyingi cumalardan kayra geledi. Oşal bir cuma, iki cuma çıktı oşayta. Bir iki cuma çıkıp kayra oşal operasiya olup kaldı. Bugün buyursa biz oşal zikir turalı temanı ötөбүз inşallah. Öz zikir degen tuğanlar bul oşal estö degen mende. Laraplarda tadkurini men estedin mi dep surayta bir-birinden çık. Zikir degen estö. Bul degen Allah Taala'nı estö degen mende de biz şeriatımızda. Estegende de çın ihlas menen çin yürekten Allah Taala'nı estö degendi biz düşünüyoruz. Emi bizde oşal Allah Taala'nı estödü, imandı biz ne ihsan menen koşa düşüngönümüz jakşı eken da. Peygamber hadisinde kelet ko. Bir eve kelip turup suraydı. Apa-apa kiyimçen kişi kelip turup peygamberden suraydı ko. İman degen emne? Dese жооп берсе, тура айтасың дейт. İslam degen emne? Dese аны деле тура айтасың дейт. İhsan degen emne? Аны деле сурайт. Ошондо sen Allah Taala'nı körüp durganday sıyınışın gerek, ibadat kılışın gerek. Eğer de sen Allah Taala'nı körбөсөң, Allah seni körüp durat dep aytат. Demek ihsan degen daraja var da, iman, İslam, ihsan degen. Bul Allah Taala'nı körüp durganday ibadat kılışыбыз gerek. Oşo ihsan degen darajany biz oşol daima zikirde çoğu alıp жүрgөнüz jakşı eken da, iman menen koşa. Allah Taala meni daima körüp durat degen aң sezimdi biz ne жүрөгүбүz menen kabul alışыбыз gerek. Oşonda bizde ne daima kılgan işlerimiz Allah için bolat eken da. Her bir söylegen söz kılgan işimiz bardyğı bul ne Allah'ı estigendikten zikir bolup kete beredik. Semna bizde bir erije var. An-niyye saliha tec'alul ada ibada. Jakşı niyet könümüş adatты ibadatка aylantat deydi. Kandayça? Misalı biz namaz okuyubuz. Kadimkide elhamdülillah bul uje Allah Taala'nı istep atabız. Bирок tamak içeriz. Tamak içkende niyetimiz ondap Allah'ım uşul tamaktı men içeyin, uşul tamaktan payda olan күч менен men sağa ibadat kılayın dep niyet ondosok bu da soğup жазылат eken da. Allah Taala'nı istegендigi özü için. Misalı keşinde uktayбыз, ansız ele uktayбыз. Darat alıp Allah Taala men oşo uktap es alıp, çıyrak bolup men sağa ibadat kılayın dep niyet kılıp жатсак, uktaganuбызга da soğup жазылат eken da. Kıskası biz ne 24 saatli ibadat kılsak bolat eken, anın barısı ne? Oşol Allah Taala'nı estö menen tuganlar. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de aytat: "Wa huve ma'akum aynema kuntum vallahu bima ta'maluna basir." Bu Hadid suresinin 4. ayetinde. Kayda bolsoňar dele Allah Taala siler menen birge. Allah Taala silerdi emne kılganıňardy körüp turat deydi. Demek Kur'an'da aytdı. Demek Allah meni körüp turat dep çin yüregimizden oşol sezimdi biz yürekке ornatışыбыз gerek eken. Oşonda biz zikir menen yaşayabız da inşallah. Oşol zikir Allah Taala estegen. Ondan keyin Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de bu Kaf suresinin 16. ayeti eken. Wa laqad khalaqnal insana ve na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu ve nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Adam balasın biz jarattık dedi Allah Taala. Anın can dünyası emneni şuurap жатқанын da bileriz dedi. Demek nafsimiz bizge şuur aytar nerse ha? İçimizden azgırat nafsi degen nerse. O şeytan dedi, o şeytandı dele nafsi yoldan çıgarat eken da. Erteminen bağımdapka turayın desen, biraz jat, es algan. Vaqt köp dağın jarım saat var eken. 5 minut jat, anan okuytun. Kıskası nafsi her nerseni şuurayt eken da bayar jerdençe. Allah Taala aytat oşo nafsinin şuurap жатқанын da biz bilebиз deydi. Biz ağa kürö tamırından da jakınбыз deydi. Demek oşo bizim tamırыбызdan da Allah Taala men jakınмын sizlerге deydi. Mına tuğanlar. Oşonduktan biz Allah Taala'nı daima oşo estep жүрүшүбүз керек eken.
Allah көріп тұрады, біліп тұрады, сезіп тұрады деп барды. Андан кейін Аллах Тааланы естігенде бізде ошол Аллах үшін әрбір іш жасашымыз керек дедік. Егер де біреуге жардам берсек тағы біз Аллах үшін жардам беріш керек. Аллах үшін біреуге жардам берішіміз керек. Мысалы, Құранда айтады: "Лан таналул бирра хатта тунфиқу мимма тухиббун, ва ма тунфиқу мин шайин фа инналлаха бихи алим." Садақаллахул азим. Өзіңіз жақсы көрген нәрселерден Аллах жолына сарп қылмайынша ешқашан жақсылыққа жетпейсіңдер дейді. Эми өзіңіз жақсы көрген нәрселер не болушы мүмкін? Мал, мүлк, байлық, жоқса біздің билимибиз, күш қуатыбыз, шығыбыз, жөндеміміз, қысқасы қолымыздан не келсе, ошол нәрселер менен Аллах жолына біз сарп қылмайынша біз жақсылыққа жете албайды екенбіз. Қандай нәрсені қайырымдылыққа сарп қылсаңар да Аллах Таала аны сөзсіз біледі дейді. Демек, әрбір қылған іш өйді. Мысалы, қырғызда сөз бар: бекер отырғанша бекер іште дейді. Демек, бұл жақсылық бұл деген сөз да. Біреуге жақсылық қыл, біреуге сен жардам бер деген сөз да. Біз аның үшін Құран сүннетті жақсы түшінішіміз керек екен. Ошону менен біз бақтылы өмір сүрет екенбіз. Бақтылы жашоо сүрет екенбіз. Егерде Құран сүннетті жақсы түшіне тұрған болсақ. Мысалы, кейде айтады ғой бізде: "Эми не, жүрегің таза болса болды да, мен біреуге жамандық қылбасам, анан бирөөнү сөкпөсөм, бирөөгө карыз эмесмин, башка эмесмин" деген сөздөрдү айтат да. Ал сөздөр адамдар нәпсине жагат экен да, кейбирлеринечи. Чын, жүрөк таза болсо болду да дейт экен да бул жерде. Эми ал сөздөрдү бул нәпсиге ушунчалык эмне жагаттан ошого амал кылат көпчүлүгү. Азырга чейин амал кылып келатат. Андайлар бар да, арабыздан деле чыгат. Ал сөз эми кайдан чыккан, ким айткан, ага маани бербейт. Бизде шариатыбызда андай сөз жок да, жүрөгүң таза болсо болду, намаз окубасаң деле боло берет деген сөздөр жок андай нерсе. Жакшылык иш кылбай койсоң деле боло берет. Негизи жүрөгүң таза болсо болду деген сөз жок эч жерде. Далил жок ага. Аны кейлер жөн эле өзүнүн оюнан айтып койсо керек, аны анан кейлер нәпсине жагып туруп ошого амал кылып атышат да, көпчүлүгүчү. Биз кейбир адамдардын айтканына эмес, Куран хадиске карап иш кылышыбыз керек. Kur'an hadisке қарап еш қылышыңыз керек. Мысалы, Аллах Таала Құранда айтады: "Атияллаха ва расула лааллакум турхамун." Аллаға да, елші пайғамбарға да баш ийгиле, мына ошондо ырайым табарсыңар дейт. Демек біз жашоодо Аллах Құранда эмне деген, пайғамбар сүннөтүндө эмне деген деп туруп, ошол нерселерге маани беришибиз керек. Ошол нерселерге біз көңіл қойып, амал қылышымыз керек. Сен дәлел керек әрбір нәрседе, турабы? Эми негизи бізде шариатта зикир экиге бөлінеді туғандар. Зикир экиге бөлінеді. Биринчиси, ал зикирдин атайын уақытысы бар, уақытылары бар. Ошо уақытыларында аткарыш керек. Ал кандай? Мисалы, намаз бұл дағы зикир. 5 уақыт намаз. Атайын уақытысы бар. Ошол уақытта біз Аллах Тааланы естейбиз. Жол болса, намаздан кейінгі зикірлер. Намаз оқығаннан кейін 33 жолы Субханалла, 33 жолы Алхамдулилла, 33 жолы Аллаху Акбар зикірлерді айтабыз. Құран оқып дуа қылабыз, пайғамбарға салауат айтабыз. Демек бұл не? Намаздан кейінгі зикірлер. Атайын уақытысы бар да. Жол болса, ертеменен кешінде айтыла тұрған зикірлер бар. Ертеменен, мысалы, бағымдаттан кейін, кешінде шамға чейін кейбір вирт деп қояды, зикирлер бар. Пайғамбардың бізге айтқан зикирлер бар. Аяттардан, хадистердің дәлеліменен ошоларды біз оқимыз. Жол болса, зуха намазы, күн көтерілгеннен кейін зуха намазы, шашке намазы деп қоямыз. Ошондай атайын уақытысы бар зикирлер болады туғандар. Бұл не? Уақытысы бар, уақытысы атай дайындалған зикирлер. Андан кейін, болса, ұйқынан тұрғанда, ұйқыға кеткенде, жатарда мысалы, Бисмикаллахум амуту ахия. Бисмикаллахум аудату жанби ва арфаху. Намаз түшікке жатқанға чейін, жатқаннан кейін, жолса тамақ жегенде. Аллахума барик лана фима разақтана ва қина адабаннар. Тамақ жеп біткеннен кейін, Алхамдулиллахиллади ат'амана ва сақана. Қысқасы не? Ошол атайын уақытысы бар зикирлер бар. Зикир деген ошол Аллах Тааланы естүү, Аллах Таалага ошо ыраазычылык билдирүү деген зикирлер. Ал эми экинчиси атайын уақыт жоқ.
Атайын уақыт жоқ. Бирок ал дагы зикир болуп эсептелет. Ал кандай зикир? Мисалы Куран окуу. Бош вакытыңда Куран окуйсуң. Бул дагы зикир. Аллах Таала үчүн окуйбуз да биз Куранды. Же болбосо намаз окуу. Түндө ойгонуп кетсең, уйкуң качып кетти, туруп дарат алып туруп тахажжуд намазын окуйсуң мисалы. Отуруп түндө туруп Куран окусаң болот, зикир кылсаң болот. Кыскасы бул не? Атайын убактысы жок зикирлер. Эми ошол зикирлердин эң жакшысы бул Куран окуу, андан не? Намаз окуу. Эң жакшы зикир болуп эсептелет. Эң жакшы зикир болуп эсептелет. Эми бул жөнүндө мисалы Куранда Аллах Таала айтат: "Утлу ма ухия илейка минал китаби ва акимис салах. Инна салата танха анил фахшаи вал мункар. Ва ла зикруллахи акбар. Валлаху я'ламу ма таснаун." Анкабут сүресинин 45-аятында экен. Сага китептен ыйык кабар аркылуу эмне берилген болсо, ошону окуп түшүндүргүн дейт. Демек, китепти окугун деп атат да. Мисалы Куранды биз окушубуз керек. Намазды да кынтыксыз өтөгүн. Намаз оку дейт. Намаз абийирсиз жоруктардан да, күнөө иштерден да кайтарат дейт. Демек, намаз жаман, абийирсиз ыплас иштерден тосот экен. Намаз окуган адам өзүн кичине мындай тартипке салып калат экен. Кой, мен намаз окуп атамын. Бирөөгө жаман сүйлөбөйүн, жаман айтпайын. Намазым текке кетип калбасын, гыйбат кылбайын, ушак кылбайын деп адам өзүн контролдойт. Демек, намаз ошондой нерселерден тыят дейт. Алланы дайым эстеп жүрүү албетте бул эң улуг иш. Демек, зикир эң улуг иш дейт да. Зикирлердин эң жакшысы ошол экен. Намаз бул жерде. Аллах силерден эмне кылып жатканыңарды билип турат дейт. Демек, Аллах Таала мени көрүп турат, билип турат деген нерсени жүрөккө орнотсок, мына ошол зикирдин эң жогорку деңгээли, жогорку даражасы экен туугандар. Эгер ошондой нерсе болсо, бизде баягы алдым жуттум, бирөөгө жамандык кылуу, башка нерселер болмок эмес да. Эми дейт, бул жерде ошол ишенимдин туу чокусу дейт. Ишенимдин туу чокусу бирөөлөр сени кемсинтип атса дагы, гыйбат кылып атса дагы унчукпай отуруу дейт. Анткени сен өзүңдүн ким экенин, анын ким экенин сен билесиң дейт да, өзүңө ишенесиң дейт. Ошого антпай эле коюш керек. Дагы бирөө айтат, эми дейт, мени тиштеген итти дагы ау деп тиштешим шарт эмес дейт да баягы жердечи. Итке теңелбе дейт да баягы жердечи. Иттер үрө берет, кербен жүрө берет дейт. Дагы бир сөз бар. Эгерде дейт, аф деген иттике эле таш ыргыта берсең дейт, жердеги таштар алтындан кымбат болуп кетет дейт. Таш калбай калат дейт да баягы жерде. Ошондон туугандар, биз ошо зикир менен алектенип, башкаларга кошулбай эле коюш керек. Бизде зикир кылып атсаң, башка бирөөлөр сүйлөп атса, ошого кошулуп кетебиз да, наоборот. Ошака гыйбатка ошолорго кошулуп кетебиз. Негизи элдер гыйбат кылса, сен бөлүнүп зикирге кетишиң керек болчу да баягы жерде. Астагфирулла деп Аллах Тааланы зикир кылып, баягылардан өзүң отурса дагы оюң менен өзүнчө бөлүнүш керек өзүң негизи. Бизде наоборот зикир кылып туруп, оюң ошолорду да, кулагың ошолорду да, не жөнүндө сөз кетип атат, мен калып кетпейин деп туруп баягы жерде гыйбатка ушакка аралашып кетет. Кудай сактасын. Эми ошондон бирге бизде тафаккур деген нерсе, бул дагы зикирлердин катарына кирет. Тафаккур деген Алхамдулиллах, Аллах Таала ушундай кандай кудурет күчтүү зат. Bir тамчы суудан бири жаратып койду. Көз жүз өзүнүн ордунда, кулак, мурун, ден соолугубуз чыгып, Кудайга шүгүр. Аллах кандай кудурет күчтүү зат. Мисалы, карасаң көчөдө бак дарактар бар. Бак дарактарды Аллах Таала кантип жаратты? Бири эле жерде өсүп атат, бири эле сууну ичип атат. Алланын кудурети да. Алма бул жерде шабдалы, экөөнүн даамы эки башка, жыты эки башка, таң каласың да. Ошол не? Пикир жүгүртүү, ой жүгүртүү, бул дагы ошо зикир. Бул деген Аллах Тааланы эстөө деген сөз. Аллах Тааланы биз дайыма эстешибиз керек экен. Эми элди жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтаруу бул дагы зикирге кирет экен туугандар. Зикирге кирет. Зикир деген Аллах Тааланы эстөө дедик. Биз Аллах үчүн бирөөнү эскертип атабыз да. Аллах үчүн ошону туура эмес кылып атасың, дос, ушуну жасабай эле койчу. Дос, кел ушундай кылалы. Бул Аллах үчүн. Аллах Тааланын буйругу бул. Бул күнөөгө кирбейт, күнөө эмес. Ушуну жасасак болот деп туруп, эмне? Жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтаруу. Мындайча айтканда даават, бул дагы ошол зикирлердин катарына кирет экен. Аллах үчүн кылып атабыз да баягы ишти. Аллахты башка бирөөлөргө биз эстетип жатабыз туугандар. Эми бул зикир жөнүндө
Kur'an'da dağın bir ayet var eken. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ أَلَا بِذِكْرِ اللّٰهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبُ. Allah Teala turacı olan kişilere, anday kişiler çındap iman keltirişedi. Allah'ını istep, yürekleri tınçlık tavat deydi. Albatta Allah'ını istep arkalı ona yüreklerine tınçlık ornaydı deydi. Qarasаңар, ala bi zikrillahi tatma'innul kulub. Allah Teala'nı istegende yüreğin tınçlık tapmaydı deydi da berşede. Qarasаң, yürek kadimde tınçlanat da Allah Teala'nı istesen. Kıcalatçılık ketet. Allah Teala'nı istey turan bolsa. Yemi sahabalar oşol peygamber qanday jol көрсөткөн bolsa, oşo көрсөткөн jol menen жашаган экен да. Дайыма зикир менен, oşo pikir менен Allah Teala'nın buyruktарын atkarıp жүргөндүгү үчүн Кудай Таалам аларга bir башкача bir жашоону берген да. Мындайча айтканда, оолуялык даражаны берген ошолорго. Sahabaların arasında oşol дайыма таква болуп, зикир чалып жүргөндүгү үчүн oşol oğluya zatlar köp bolgon. Misalı sahabaların arasında şunda ihlas menen, takvalık menen yaşagandыкtan oğluyalık darajadagılar köp bolgon. Misalı iki sahaba peygamberden kelip turup bayağı sabak surap, başka kılıp, mesele surap köp oturup kaldı deydi. Tün o bir vakt bolup kaldı deydi. Tün karanlık eken da. Oşonda ekөөsü çıkıp baratsa, oşo bir sahabanın tayağından jarık çıktı deydi. Bayağı fanarik siyahtı azırkı zamanda. Oşon menen ekөө ketti deydi da. Barıp turup oşo köçөнүн başından ekөөsü iki jak ayrılıp ketti deydi. Oşonda bayağı kolun tayağında jarık var sahaba bölünüp ketse, ikinci sahabanın kolundan tayağına da jarık payda olup kaldı deydi. Oşon menen üylörüne jetip aldı deydi. Görmüyorsunuz. Bu sıyıkır emez. Ya başka emez. Sıyıkır bolu turan bolsa bu ne? Oşol bürölörü sıyıklaş gelir da. Bular ne? Takva bolgondugu üçün, Allah yolunda жүрgöndügü üçün Allah şunday bir jardam berdi da bular kaçı. Kolundağı tayağı jarık bolup kaldı. Allah'ın jardamı menen üyüne jetip aldı. Karаңғы tünde. Emi misalı Hazreti Umar. Şu sahabalar bir jortuğulga ketken de, sallaşıga ketken. Peygamberimizin şu sahabası Hazreti Umar özü Madina şahrında Cuma'da hutba okup atat deydi. Hutba okup жатsa jana sahabalar bir toğunun bul jagынан baratkan eken Sariye dep koyat. Peygamber özü katışkan soğuştardı gazvatın deydi. Peygamber katışpasa hani Sariye dep koyat. Askerler. Oşonda askerler toğunun bul jagынан baratsa düşmanlar ar jagынан aylanıp kelatkan eken. Oşonda Hazreti Umar oşonu kördü diyor. Özü Madina'da. Al kança 100 kilometre bir 200 kança uzakta ketken de alar. Ya Sariye al cebel de kıkır dedi. Ya askerler toğu dedi deyip Allah ruhtu deyip. Qarasаңар бұл олиялық керемет та бұл. Oşonda bir sahabalar toğun üstüne çıkıp tigilerde jendi deydi. Buna demek бұл ne? Takvalıktan, çın ihlas menen ibadat kılgandыкtan Kuday Talam kebir oşonday emelerde berip koygan. Misalı Peygamberimizden bir sahabası dagın elçi olup bir memleketke barıp turup İslam diniga davat kılgan. Allah Taala жалгыз, Allah Taala işengile şirk koşpogula dese, eger Kuday Talam bar bolsa, muna uunu içip berçi dese, alıp gel dep tur bayağı duan aytkan. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves-semî'ul alîm dep tur içip koygan. Allah Taala'nın ismi menen asman jerde hiç kimdin ziyanı tiyip etdigen duan aytıp tur içip koydu eleş, net olgan jok dep. Qarasаңар, uunu içip koydu da. Себебі бұл тақуа Allah Taala чын да ишеніп атат. Allah ішінен ушуларга bir динди жеткирейин деген максатта барган. Тигилер болсо муну сындамакчы болуп атат да. Өлүп калсын, өзү өлгөнүнө өзү кайыл болсун деген максатта айтты да. Эгер сенин диниң чын болсо, Кудайың бар болсо, мына ууну иччи десе, баягы эмне дуан айтып туруп ичкенде таасир эткен жок дейт да баягыча. Андан кийин бул жерде ошол эмелер бар. Эми ошондой олиялык кереметтерден бизде азыркы заманда деле болгон да. Misal Ramatlık ötüp gitti Ali Qari degen ustazımız var ele. Borborduk meçitte oşal zam imam mütevelli olup жүрдü. Oşal bir aytıp bergen uktum ele da. Bul deyt oşal 1989-жылдар. Bular hem Tajikstanda okugan da. Tajikstanda anan tarawihga dayardan otabız deydi. Tarawih okuganga. Oşondan men dayardan otursam deyt ustazımız Ali Qari bar sen ketçi uyuңа ketçi deyli. Kayra ele meni kuvat deyt. Ustaz men dayarmın. Hadi tarawihga men özüm ötüp berem. Men jaklap qaytaladım Kur'an'ı desem yok ket dedi. Oturuverdim dedi. Oturuversem dedi bir bar sen. Uygunda jetkirip salçı dep tur birön aytты. Maşinesiga sүйre oturgup tur meni uyga jetkirip saldı deydi.
Ustaz nege meni kudu dep taң қалып үйге барып biraz отырсам эле дейт, аялым толготуп баштады дейт. Карасаң устаздын аулиялыгы баягы жердечи. Ошондо аялым толготуп калыптыр дейт, анан роддомго алып бардым дейт. Роддомго алып бардым, төрөдү дейт. Эми 89-жыл адыркыда телефон жок, башка жок. Анан түнкү саат 3 болуп калган дейт. Аялым төрөдү дейт. Сүйүнү анан кайра карымда ойлосом эле дейт. Велосипед менен барып сага алат элем. Велосипедим устазыбыздын үйүнө калып кетиптир дейт. Анан устазга бардым дейт. Барсам устазыбыз эшикте дараталып отурган экен. Али кары келдиңби? Аялың эркек төрөдүбү? Алхамдулилlah. Атын эми Насирдин коебуз деп атага чейин коюп берип койду дейт. Карасаңар, олиялык даражада олия. Себеби ушунчалык таква болуп, зикир менен, Куран менен, о 50 жаштан кийин Куранды жаттаган экен ошол устазыбызчы. Ушинтип эмне? Атага чейин коюп берип койду деп баягы таң калат да. Мен ошондо билдим дейт. Устаз неге мени кууганын дейт баягы жерде. Машина менен жеткирип койду бирөө дейт. Барсам эле дейт, ошол эмне? Аялым толготуп баштады дейт. Устазыбыз олия болгон экен да баягы жерде. Мен устазым да ошол олия устаздан окуган да. Андан кийин ошол бизде устазыбыз бар. Кудайкул деген. Баягы Чубак ажы деле көп айткан. Ошол устазыбыз айтат экен, Мавдакыратен китеп бар бизде. Арабчаны үйрөнө турган. Ошол китепти окуп атам дейт. Баягы жерде бул жагынан кылса деле туура келбей атат, бул жагынан караса деле баягы которулбай атат дейт да баягы жерде. Такыры чыкпай атат экен да. Бул не? Устаз бизге башкача айткан эле. Бул неге мындай чыкпай атат? Же мен туура эмес окуп алганмынбы деп кыжалат болуп отурса, эшик такылдайт дейт. Караса устаз кирип келиптир. Балам, бай сен оюң туура эле, просто бул не? Типографиянын катасы деп айтты да кайра чыгып кетип калды дейт. Баягы жерде. Эми бул дагы ошол 80 канчанчы жылдарда баягы жердечи. Аллахта жакшырын окуман. Телефон жок, башка жок. Ошону кыжалат болуп отурсам, устазым сезиптир дейт. Жүрөгү менен сезип, келип эшикти такылдатып, сенин оюң туура эле, сен каалагандай эле. Просто бул не? Китептеги бул типографиянын катасы деп айтты да кайра чыгып кетип калды дейт. Карасаң, андай олия кишилер азыркы заманда дагы бар туугандар. Бар, арабызда деле бар болушу мүмкүн. Андан ошол устазыбыз бул шаарга келип калыптыр. Анда Раматылык Кылыч ажы деген бар эле. Ошол Кылыч ажы эми устаздар келип калыптыр, батасын алайын деп үйүнө чакырып калыптыр. Менин устазым бар. Исламдык университетте мен окуткан Хашим устаз. Анан устазым Тажикстандан келип калыптыр. Эми кичине бир чай ичип алыңыз деп, кичине жолдо обед кылыңыз деп акча берип койсом болот эле деп ойлодум дейт да баягы жердечи. Мындай чөнтөгүмдү карасам 50 сом экен дейт. 50 сом эми аз да эмне келет деп ойлоп койгом дейт. Анан унутуп калыптырмын да баягы жерде дейт. Устаз айтып атат да, анан баягы конокко отурдук дейт. Бардык конокторду бүттү, баары чыгып кетип атса, Хашим устазым акыркы калыптыр. Акырын чыгып баратсак, берги устазы Хашим дейт экен. Не болду десе, ниет кылгандан кийин аз болсо деле таштап кете бер деп коет дейт. Мен айткан эмесмин дейт. Жана ойлой эле койгонмун дейт. Устазым билип алыптыр ошону дейт. Карасаңар, себеби бул таквалык да. Таквалык Аллах Таала жолунда жүрдү, Аллах Таала ошол нерсени бул берет экен да. Сөзсүздө берет экен. Ал эмне? Ошол устаз менен окуучунун ортосундагы баягы эмне бир махаббаттан мындай айтканда. Аллах Таала ордунда Аллах үчүн баягы бири-бирин жакшы көрөт, Аллах үчүн сабак берди. Булар деле Аллах үчүн устазын жакшы көрөт, устазына дайыма дуа кылат. Эми акыркы бир окуяны мен айтып берейин. Ошо жанакы Раматыл Али кары өтүп кетти. Ошол айтат, окуп отур, сабак окуп отурсак дейт, устаз айтыптыр. Кары, сен ажыга барасыңбы десе, иншалла мен барым келет, барам десе, сен жакшы ниет кылбай атасың. Кары, жакшылап ниет кыл, Кудай Таалам сени өзү чакырат. Сен акча менен барбайсың деди дейт. Ажыга мен кантип акчасыз барам деп ойлоп койдум дейт. Анан Тажикстандан Кыргызстанга көчүп келдик дейт. Анан ушул жерде 96-жылдары иштеп атабыз дейт. Анан ажылык боюнча собрание болуп калды дейт. Кирдим дагы дейт. Зерик кетип кайра чыгып кеттим дейт. Бирок артындагылар чыкты дагы дейт. Ажылардын арасында сен дагы фамилияң чыкты десем, эмне кылайын чыкса, $1000 жок менде бара турган дедим дейт. Ошондо ойлонуп калдым дейт. Кийин дейт муфтияттан чалды. Кары сен жок дегенде баягы самолеттин билетин төлөп барып келе бербейсиңби деди дейт. Канча болот десем, $300 деди дейт. $300 мен кантип табам? Анан бир тракторум бар эле дейт. Ошо тракторумду $300 саттым дейт. Анан ойлондум дейт да, $300 мен билетке берип койсом. Анан эмнени жеймин? Кантип барамын? деп ойлондум дейт. Ошентип атсам бирөө дейт, бир бай досу бар экен, өзүнүн тың үйүнө чакырып калды дейт. Анан барып ата энесин ажыга жөнөтүп атат дейт баягы жерде. Бата алайын деп келди, чакырган экен. Барсам дейт,
қарап тұр, сен настроениең жоқ деді. Жақсы еле, жоқ сен. Что-то сенікі настроениең жоқ. Жүрсең де ешке сүйреп шықты. Не болды? Біреу қапа қылды. Ешкім қапа қылған жоқ. Не oldu анан настроениең жоқ. Просто ошо лажыға барасың деп атты эле, анан ошого ойлонуп атам. Анан қанша? $300 деді. Не деді? $300 беріп қойды дейді. Мен бұл қарды саға бере албайсың, бербейле қой саға, белек деп қойды дейді. Сразу деметімдан деді, бартыр $300 төледім. Анан жанағы $300 чөнтегімде тұрады дейді. Анан ажыға кеттік дейді. Ажыға бардық, барсам мен бұл қары Құранда толық жаттаған, мені елдер ажы басшы қылып алды дейді. Ажеке деп мен ажы басшы болып алдым дейді. Белектерді елдер өздері алып берді дейді баяғы жерде. Анан жол кірем тамақ аш барлық елдерден болып қалды дейді. Жанағы тракторды сатқан $300 қайра келді дейді. Ошонда ұстазым естедім дейді да. Сен ақшаменен барбайсың. Аллах өзі шақырады сені деген сөзін естедім дейді. Қарасаңар. Ошол не 88 жылдар айтқан ұстаздың сөзі бұл 98 жылдар орындалып жатады да. Аллах сені шақырады. Ақшамен барбайсың деп, кейін дейді, ошол ақшамды алып келіп тұр, үйімнің фундаментін құрдым деп баяғы жерде қарасаңар. Демек, біз Аллах Таалаға зикір қылалы туғандар, зикір қыла тұрған болсақ, бұл жерде міне шундай нәрсені Құдай Таала беріп қояды екен. Олиялық даража деп қояды мұны. Олия ол үшін сөзсіз түрде учиш керек емес, учиш шарт емес. Аллах Таала үшін көңіліңе, жүрегіңе салып қояды туғандар. Ошол Алла разы болсын. Аллах барымызға тақуалық насip етсін. Амин. Субханакаллахумма бихамдик, нашхаду ан ла илаха илля ант, настағфирк ва натубу илейк. Аллахым екі дүниенің бақтылығын насip етсін. Аллахым ешқашан ешкімге зар қылбасын, ешкімге қор қылбасын. Рахмат.